Жапалак базардын кире беришинде турабыз, туугандар. Кезек сиздер сүйгөн Мерседес Цешкаларына келип калды. Навестен баштап арзанына чейин барабыз. Бул жерде өтө жакшыларын сиздерден бир катардан сиздерге көрсөтүп берейин. Элеганс көрүп атасыздар, 98-жылы чыгарылган бул. Объем 2,4 экен, 0551 менен 55 55 47, туугандар. Көгүш түстө, спортивный вариант көрүп атасыздар. Салон айтпай эле коеюн, эми ичи жабык экен. Күрөң түстөгү кожаный салондор, кичине караңгы болуп көрүнбөй калат сиздерге. Унаанын абалы жакшы, өтө жакшы, өтө жакшы. Бүгүн 22 август, туугандар. Видеого лайк басып, колдоп коштоп туруңуздар. Цешкалар боюнча сиздер үчүн бир катардан маалымат. Бул жерде көгү турат. Акчасы канча экен, ака, бунун? 450, а? Арттагы канча деди, билбедиңизби? Арттагы 450, бул 99, бул да 2 экен. Бунун 450 болсо, аныкы канча болушун анда билдиңиздер да. Канча болушу мүмкүн? Бул да тазасынан полдун бирдей. 58 менен 09 09 07, ушул номерлорго байланыша бересиздер. Салондорду бир көрсөтүп коелук, а? Жакшы. Канча деп атасың? 450. Көрдүңүздөр. Сүйлөшөсүздөр, туугандар. Ана ол жерде төрт цешка турду эле, үч, эки цешка турду эле. Ошол боюнча дагы маалымат берейин. Алар дагы өтө жакшы абалда. Биз келип калдык алардын жанына. Назар салыңыздар. Цешкаларды тарт дегендер да көп болот. Цешканын күйөрмандары да көп, мерстин да күйөрмандар көп. Мына ушул болчу. Баасы кызык болуп керек сиздерге. Баасы канча экен, ага, бунун? 350, а? 2,3 экен. 74 менен 11 45 66. Коробка автомат. Механика. Все, все. Механика экен. Бул жака өтүп кетейли. Так. Бул канчага бүтөт экен эми, а? Канчага бүтөт, ака, бул? Боло турганы. Базар канча кылды, канча? 350. 350, а? 350, а? Жакшы. 350. Мына бул да сизге карайбы? Бунусу канча экенин билбедиңизби? 400 деп атыптыр. 400 миң. Үстүндө люк бар экен, бунуку. 99 223 менен 00 00 96. Сешка. Мындай байланышасыздар. Сүйлөшөсүздөр, саласыздар. Бааны жакшы-жакшы кыласыздар. Балким, сиздердики болуп калат. Бул жерде дагы сешка турат. Ала сизденби? Мына бул. Газ бензин экен. 0558 менен 10 60 58 2 экен, 98-жылы чыгарылган. Байланыша бересиздер буга дагы. Бул жакка өтөйлү. Мынау кызыл канча экен? Бул 97 18 объем экен. 995 менен 25 25 47 номеруна чала бересиздер. Полный комплектация. Свежий дейт, автомат. Так. Кимден болду экен бул? Кыздардан эрте. Байланышыңыздар, салыңыздар. Так. О, поддержка канча сурап атат экен? Поддержка. Поддержканын баасы канча болду, жигит? Акчасы канча, акчасы? 250, а? Жакшы, 250. Телефон номерлары дизелби бул? Объем 2,5. Телефон номерларды айтайынбы? 559 миң. 559. 72. 72. 69. 69. 99. 99 номерларына байланыша бересиз. Чалыңыздар. Мында да поддержка турат. Кимден болду экен? Бул 230 миң экен. 89, объем 2, 0557 менен 36 25 25. Объем 02 деп коюптур. Адаш жазып алыптыр. Мындай көрүңүздөр. Варианттар болушу мүмкүн. Ха-ха-ха. Сизден бака бул. Варианттар барбы ака? Мыналар болсо. Жок. Базар канча кылды? 198ге берди. 198ге бердиңиз, титиңиз 205, 210, а? Жакшы экен. 210дорго, 205терге күтө турган машина экен. Эртерээк бааны кыла бересиздер. Жака бул жакта мынаны көрсөтүп коюшум керек. 350 миң деди эле муну. Мына акты карап коюңуздар, акты. Акты көрсөтүп коеюн. 94 2 2 74 менен 86 85 86. Баасы канча мунун? 320. 320. Механика. 320. 320 экен. 2003 экен. Бека канча болот ака? 4000 доллар. 4000 доллар. Мына сэшканы көрсөтөйүн. Российский номерде экен, жакшыл түстө. Бунун баасы канча болду экен? 96 2 2. 0558 менен 64 50 64. Канча сурап атасыздар ага? 170. Автомат. Ылдамкы бар. Автомат экен. Ылдамкы бар. 170. 523 деген российский номерлар. Чабыңыздар, алыңыздар. Бүгүн базар арзаныраак. Мына сешка кимден болду? 93-жылы чыгарылган 71 менен 13 81 18. Ушул номерлар. Алабыз, алабыз. Алабыз. Мына ушундай.